Акыркы жылдары Катар менен салынып жаткан курулуш иштеринин саппашында өлкө ичиндеги аба майдандары дагы бар. Алардын бири эл аралык деген макамга ээ болгон Каракол аэропорту. Аба майданы 1971 жылы негизделсе, учуу-конуу тилкеси андан 6 жыл өтүп пайдаланууга берилген. Ошондон бери аба майданында капиталдык оңдоо иштери жүргүзүлгөн эмес. Былтыр май айында мамлекет башчынын тапшырмасы жана колдоосу менен башталган курулушта ушул тапта иш кызуу. Жыл аягына чейин ишке берүү пландалып жаткан объектидеги жумуш ыргагын президенттин иш башкаруучусу Каныбек Туманбаев текшерип чыкты. Аэродромдун элементтерин реконструкциялоо, анын ичинде учуу-конуу тилкесин салуу жана жарык белги берүүчү жабдууларды орнотуу боюнча иштер жүргүзүлүүдө. Бул аэропорттун бүтүшү менен аэропорттун узундугу полосасы 2450 метр. Бул деген сөз международный статуска ээ да. То есть бүгүнкү күндө туристтерибиздин эң биринчи багытталган багыты бул туристтердин көбөйүшү. Мына ушул жерде аэропортубуз Кудайым буюрса бүтүп калса, бул жерге мен ойлойм дагы 2-3 эсе дагы көбүрөөк мына кышы жайын туристтерибиз көп келип баштайт. Ушул кезге чейин техника жок, жадистер жетишпейт деген шылтоо менен инвестордордун көзүн карап, жеке жактарга 3-4 эсе кымбат бага берилип келген курулуш иштеринин көбүн акыркы 2-3 жылда мамлекет өз мойнуна алып баштады. Дал ушул Каракол шаарындагы аэропорт өлкө ичиндеги башка эл аралык маанидеги аба майдандардын курулушуна жол ача турган, мамлекет өз күчү менен салган алгачкы объект болуп калды. Азыр 186 иштедик. Аэропортто, полностью. Анан эки вид болот, бири отдел международный, бири местный авиалерге, местный пассажирский авиалерге. Анын ичинде бүт баары баягы акыркы 21-чи кылымдын европейский стандарт менен салынып атат баары тең. Башка четке элдин аэропортунан кем калбайбыз. Каракол шаарында курулуп жаткан аба майданынын учуу тилкесинде турабыз. Азыр кытапта ушул эң узундугу 2,5 чакырымдан кем эмес болгон учуу тилкеси салынууда. Бул деген сөз Кыргызстандагы ушул Манас аба майданынан кийинки эле эң узун учуу тилкеси бар ушул дал Каракол аба майданы болот. Баарынан дагы аба майданынын учуп конуу тилкесин сапаттуу куруу маанилүү. Дүйнөнүн ар тарабынан келген ири учактарды кабыл алуу үчүн баардыгы эл аралык стандартка дал келүү керек. Бул үчүн кадимки жол салгандай жөн гана асфальтты калыңдап төшөп коюу эмес, учуп конуу тилкеси бир нече катмардан туруп, күү менен келип конгон оор учактарга туруштук бере алгандай болуш керек. Туурасы азыр 45 метр менен жасап атабыз. Экинчи слой асфальтыбыз 48 метр болот, анткени полоса безопасности ар жака 1,5 метр, бул жака дагы 1,5 метр кошулат. Ал мындан кийинки слоюбуз 9 сантиметр, бул крупнозернистый асфальт деп айтылат да. Андан дагы бир өзгөчөлүгү биринчи слой менен экинчи слойдун ортосунда геосетка турат да. Бул баягы нагрузканы аябай жакшы кармап бере турган атайын даярдалган геосетка. Куруу иштери аяктаган соң жаңыланган Каракол аэропорту саатына 250 жүргүнчүнү тейлей алат. Мамлекет башчысы келерки жылы бул тилкени дагы узартуу тапшырмасын берген. Ушул тапта 2,5 чакырымга жеткен учуп конуу тилкесин дагы кеңейтүү үчүн атайын долбоор даярдалууда. Ушул тапта Кыргызстандын ичиндеги 7 облусту байланыштырган аба каттамын жандандыруу боюнча иш кызуу жүрүп жатат. Анын алкагында Караколдон башка Нарын, Казарман, Талас аэропорттору дагы салынууда. Ал эми Жалал-Абад жана Кербен аэропорторунун учуу-конуу тилкелерин перрондорун оңдоо, асфальттоо иштери жүрүп дээрлик жыйынтыкталды. Ал арада ички каттамдар үчүн 80 орундуу 2 учак сатып алынды. Мындан сырткары дагы 2 учак 2024 жылы сатып алуу пландалууда. Ошентип бир кездерде дотацияда болгон аба майдандарды менчик колго берүү же чет элдик башкарууга өткөрүү сыяктуу сунуштар айтылып келсе, эми анын баары жокко чыгып, президенттин колдоосу жана тапшырмасы менен оңдоп ишке киргизүү аракети көрүлүүдө. Мындай жагдай аба каттамында жүргүнчүлөрдү ташууну 30-40 пайызга көбөйтүп, кирешенин көрсөткүчтөрүн жогорулатууга жана тейлөөнүн сапатын жакшыртууга жол ачат. Айжан Омолдошова, Алмаз Нурманбетов, Ала ТВ 24.